Бир бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Жалпы аянты 51 метр квадраты түзсө, баасы 68 500 доллар, бир аз сүйлөшүү жолдору бар деп коюлду, туугандар. Өтө сонун райондо, Бишкек шаарынын өйдө тарабы, Жилмассив Көк Жар. Ушул Алам Строй курулуш компаниясы курган жилой комплекс Көк Жар тогуз кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан. Өтө сонун райондо. Ушул Жилмассив Көк Жарды өзүңүздөр дагы жакшы билесиздер. Бул дарекке келүү үчүн 7-Апрель көчөсү менен күнчыгышты көздөй Куйручук көчөсү менен бир аз жүрсөңүздөр, Молдокулова көчөсүнө бурулуп, 100/2 дарекке келесиздер. Өйдө тарабы деле ошол 7-Апрель көчөсүнөн Шоокум көчөсү менен күнчыгышты көздөй кирип туруп, ушул Молдокулова менен келсеңиздер болот, туугандар. Жакшы жери, бир эки көчө өйдөдө мектеп, бала бакча жакын жайгашкан, туугандар. Жөө эле барып келсеңиздер болот. Чоң жол эмес, кичи жол менен эле балдарыңыздар мектепке барып келет. Анан айлана чети, ушул көп кабаттуу үйдүн айлана чети тосулган, астында ушундай балдар ойноо аянтчасы, арт жагында кичи футбол аянтчасы дагы бар, туугандар. Анан 10 000 долларга чейин Портер унаасы болсо жакшы болот деди. Ошондой унаага алмашуу жолдору дагы каралат. 10 000 доллардын тегерегинде ошол унаа менен төлөсөңүздөр болот экен. Жүрүңүздөр, ушул тогуз кабаттуу үйдүн экинчи кабатында биринчи подъезд менен киребиз, ичин дагы сиздерге бир катар көрсөтөйлү. Экинчи этаж болгон үчүн лестница менен чыксаңыздар дагы болот, кааласаңыздар, бул тарапта лифт дагы бар, туугандар. Лестницадан чыгып эле оң тарапка буруласыздар, түп түз келгенде 14-батир болуп калат, туугандар. Мынакей, кире бериш жайы бронь эшикте, туугандар. Киргенде эле оң тарапта гардеробный мебели чакан болгон орнотулган, бул жагында электр щити. Ушундай өтө сонун, баардык ремонттору свежий, туугандар. Бул тарабы ошол кенен болгон зал, спальный бөлмөсү, көрдүңүздөр. Бул жак тарабы болсо ТВ зонасы, баардык көзгө жагымдуу болгон апапакай обойлор жармаштырылган. Бул тарабы кенен болгон пластик терезеси. Экинчи этаж болгон үчүн баардык темир решеткалары коюлган, чымын чиркейден тосуучу торчолору баардыгы бар, туугандар. Айланасына майда лампочкалар отургузулуп, бул жагында жарашыктуу болгон люстрасы дагы бар. Жалпы полдору ламинаттан, туугандар. Өтө сонун, свежий ремонттогу батир. Анан бул тарабы болсо жуунуучу бөлмөсү, кафелдер басылган, ваннасы, раковина, күзгүсү, 100 литрлик Аристону, унитазы, анан самын, шампунь кое турган полкалары дагы бар экен, туугандар. Андан ары бул жакча кухня бөлмөсү. Мынакей, баардык кухня мебелдер орнотулган, раковинасы, бул тарапта стиральный машинканын орду, а бул жагында болсо газ плитасынын орду дагы бар, вытяжкасы орнотулган. Жалпы жылытуу системасы, туугандар, электрический отопление. Кышында свет өчпөйт, себеби бул ушул көп кабаттуу үйдүн баардыгы электрический отопление болгон үчүн частный компаниядан ток алат, туугандар. Ток кубаттуулугу күчтүү. Анан эң сонун жери, туугандар, мына жакта өзүнчө вип комнатасы бар экен да, Г формасында жайгашкан. Кааласаңыздар, ушул жакты дагы спальный катары колдонсоңуздар болот. Ушул четке чейин бул тарабына жалаң ошондой эки кишилик диванды орнотсоңуздар болот экен, туугандар. Өтө сонун. Бул жак тарабында жанагы газ трубалары тартылып килинген, кирген, газ счетчигин коюлган. Азыркы учурда ушул көп кабаттуу үйгө газды тартып киргизүү иштери жүрүп жатат. Жакынкы күндөрдө газ дагы кирет, туугандар. Ушундай жалпы квадрат метри, жалпы аянты 51 метр квадрат, баасы 68 500 доллар, сүйлөшүү жолдору бар бир аз, туугандар. Негизи 72 000 доллар деди, биз келип сүйлөшүп, баалашып, түшүрүп, кол тартышып отуруп, сиздерге боло турган баасын чыгарып койдук. Эми адамдын жүзү ыстык болот, келип дагы бир катар колун кармасаңыздар, дагы 100-200 доллар түшүп бериши мүмкүн. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, жакшы ой пикириңиздерди калтырып коюңуздар. Ассалому алейкум.